Жакшы темаларды үйрөнүп атабыз, жаратылышка зыян келтирбей туруп өндүрүштү көбөйтүү боюнча маалыматтар, күн энергиясынан экономдуу жанагы жылытуучу системаларды ойлоп, неме жасап чыгуу боюнча, ушул жашыл экономикага тиешелүү болгон кызыктуу темаларды окуп атабыз. Эми ушул бүгүнкү күндөгү жашыл экономикадагы үйрөнгөн темаларыбызды, жашыл экономиканын багыттарын, ушул эмнени үйрөнүп, сиздерден эмнени кабыл алган болсок, ошонун баардыгын барып материал кылып газетага жарыялап, бүгүнкү семинар жөнүндө маалымат беребиз.